Бир жигит үйлөнөйүн деп кыздарга барса, кыздар болбой атыптыр экен. Кыздарга дагы, балдарга дагы осуят: үйлөнө турган учурда биринчи истихара окуш керек. Үйлөнгөн сүннөт, бирок бүгүн үйлөнгөнүм макулбу, эртең үйлөнгөнүм макулбу деп туруп, эки рекет намаз окуп, дуба кыласың. О, Кудай Таалам, өзүң билесиң, мен билбейм. Өзүң кадырсың, мен кадыр эмесмин. Өзүң баарын билип турасың. Мен ушу үйлөнө турган болсом, үйлөнгөнүм дүнүйөдүн акыретинде жакшы болсо, мага үйлөнгөн насип кыл. Эгер үйлөнгөнүм азыр мага жакшы эмес боло турган болсо, менден алыс кыл дагы, мага жакшылыгын насип кыл деп дуба кылыш керек. Анан көңүлүңө түшүп, үйлөнгүң келип, болбой элаткан болсоң, а истихарам түз чыгыптыр, үйлөнүшүм керек деп издеп баштайсың. Издеп баштаганда көчөгө чыгып жыттап, атыр каяктан келет деп таппайсың. Антип андай болбойт. Үйлөнө турган болгондо ата энең издейт кызды.